Милициянын ишмердүүлүгүндө ачык айкындыкты, ыкчамдыкты камсыз кылуучу коопсуз шаар долбоору ишке ашпай соттошуулар менен коштолууда. Бир нече жылдан бери видео байкоочу камералар орнотулат делгени менен иш жүзүндө ал бул элек. Бул боюнча президент Алмазбек Атамбаев Грузияга болгон сапарында коопсуз шаар долбоорун буга чейинки 3 министр ишке ашыра албаганын сынга алып, ички иштер министри Кашкар Жунушалиевке эскертип 1 жыл убакыт берген. Бүгүн маалымат жыйынын уюштурган башкы тартип сакчы берилген мүнөт ичинде тапшырма аткарыларын убада кылды. Бул үчүн министрдин орун басары Алмаз Орозалиев жетектеген атайын жумушчу топ түзүлгөнү белгилүү болду. Бүгүнкү күндө мэрия Бишкек, Бишкектин шаар мэриясы Кант шаары жана Карабалта Токмок чүй облустун шаарлары ошо каражаттарды ошо быйылкы бюджетке киргиздирип ошо бөлөт ошол боюнча. И Кудай буйруса алар өздөр тендер өткөзүп туруп технический условия негизинде ошону орнотот. Бул убадалар бир жыл аралыгында аткарылабы белгисиз. Себеби буга чейин тартип сакчылар коомчулукта резонанс жараткан эки кылмыштын бетин ачабыз деп убада беришкен. Мисалы өз машинасында жардырылып өлтүрүлгөн Руслан Абасовдун жана Камила Дүйшөбаеванын өлүмү боюнча кылмыш ишине 3 жылга чукулдап калды. Булар министр Суранчиевдин убагында катталса, Мелис Турганбаев башкы тартип сакчы болуп келгенде сөзсүз күнөөлүүлөр жазаланарын убадалаган болчу. Эми ошол эле убадаларды Кашкар Жунушалиев берүүдө. Атайын иш топтору кайрадан түзүлүп, кылмыш ишин биз областтан биздин следствие боюнча башкы башкамалыктан алдырып, азыркы күндө ал боюнча атайын иш чаралар өткөрүлүп атат. Азыр эле орун басарым айтып кетти, жылдын айына чейин кылмышкерлер кармалып өзүнүн жолун тартылат деп. Кылмыштардын бетин ачабыз деген убадалар байма-бай берилип жаткан маалда аталган министрликтин кээ бир кызматкерлеринин үстүнөн аскер прокуратурасы тергөө жүргүзүүдө. Жакында эле аскердик бөлүктүн көп сандаган курал жарак сатууга байланыштуу аскер кызматкерлери менен кошо ИИМдин 10-чу башкармалыгынын бөлүм башчысы кармалган. Ошондой эле союкларды калкалаган тартип сакчы Пардабай Намазбаев коомчулукта бир топ нааразычылыктарды жаратты. Башта иштен бошотулду делген милиционер кийин башка кызматка которулуп кеткени маалым болгон. Ички иштер министрлигинин кызматкери боюнча деле бөлүмдүн жетекчиси жоопко тартылып, ал деле ошол кылмыш менен тергөө учурунда азыркы учурда тергөө абагында. Ал эми мыйзамсыз жүгүртүүдөн алынган курал жарактар боюнча толук маалыматты бере албайбыз. Эмне дегенде аскердик прокуратура тергөө ишин жүргүзүп жаткан учурда азырчы. Сурооңузга, бул иш боюнча Намазбаев Пардабай азыркы күндө сиз туура айттыңыз, 10-чу коммуна которулган болчу, ал жумуштан четтетилди. Азыркы учурда Бишкек шаардык прокуратурасында эми аны кылмыш жаза кодекс менен прокуратура кызматкерлери карашат. Учурда ички иштер министрлигинде коргоо кеңеши кабыл алган чечимдерди аткаруу боюнча иштер жүрүп жатканы белгилүү болду. Ал эми буга чейин кызматтан кетери айтылган ички иштер министри Кашкар Жунушалиев бул маалыматты четке какты. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.